Душманга амандыгыңды сурайын. Ардактап бүгүнкү жанга Ак Дала, Көкжер айылым, той Ак Кыя, Көкжар айылым, баардыгыңарды сыйлайбыз. Ой, жакын жакынны тургай бүгүндө жамандык кылбас душманга. Илимдин алып ак динден ишенбеген буттарга майдаланбай кыргызым Манастан калган рухбарга андан эгинип төгүп берейин. Элимден алган духбарда, эй, томугум менин кыргызым, тоогулатып бузсам да, коомдо бүтүн тамырым кочтап көлдү сузсам да. Ой, калкым калбастан бүгүн такалып, өзүңдөн келдим баталып, канатым күүлөп учканга. Акының ырдап турганда акылы бээлде жуккан жок. Ой, акындар салт менен ырдап жатпайбы, салтын такыр бузган жок. Анан экөөбүз чыгып ырдасак, бээлдең эки ата шыбырашып сүйлөштү, бизди деле уккан жок. Эй, баракелде. Ой, калкым, алакан чаап бул жерден акынды сүрөп оюмуна Айкыр акындын аруулап жан дүйнөсүн ойгула, антсе дагы акындардын мүнөзүн чойгула. Анан силерден суранып кетерим, акынды дит менен угуп койгула. Эми бастым санаамда, калкым минтип кол чапса, кадырлуу кептен табамбы? Карачы жылдыздай болгон калкым бар, айсындуу мен да жанамбы? Кана бакыт, өзүң дагы сүйлөгүн, бүгүн көрөйүнчү чамаңды. Көнө сөздө негизи көрүнбөгөн көрк барда, мен дагы саламдашып ырдайын акынды сагынып келген көп жанга. Жадырап кызмат кылалы жүрөгүбүздөн өрт барда, эсекем жалындап туруп ырдай бер, кантип жалындабай ырдаймын келген соң Ак Кыя менен Көк Жарга. Бул эсекем азыр ырдады, карачы сөздөрдүн гүлүн ылгады. Колунда токомдукундай комузду түнү кооздоп туруп тырмады. Баарысы кол чаппай муюп жаткан себебиң эсеке, баарыбыздын сөзүбүздүн шурудай кылып тыңдады. Эдиң эсекемдин мен айтсам, эсеке туруп кем айтсам, жанагы азыр астыңызда шаңкайган, өзгөчө оң капталдап алпайган, сында куштар Бекбай кем кеп салды. Ой, куштар Бекбай кемдин ырдайды, ардаучу бүгүн кеп барбы? Ой, бул акындар, силер чындап төбөлүңөрбү же жаттап ырдайсыңарбы деп калды. Эми эсекем куштар Бекбай келиң ырдайлы, мени унутуп кетпесин деп, куштар Бекбай кем карачың алакан чаап турбайлы. Ой, анда эмесе бул жерде элдин көңүлүн бургузуп алып ырдайлы, жакшы жакшы ой тилек сунгузуп алып ырдайлы, Куштарбек деген жана кыйын болуп жатты эле, аны тургузуп алып ырдайлы. Эй, баракелде. Ой, байке, туруп койсоң болбойбу? Же жаттап ырдап атат деп ишенбей жатабы Таластан келген торгойду? Ой, Куштарбек деген байкебиз ошондой жаман нерсени ойлойбу? Карачы, мени уюп кетти окшойт, кайрадан столго эле. Ой, Куштарбек деген байекебиз жылдыздай болуп жана албайт. Ой, бул өзү чоң жоргон чоорларча сала албайт. Өзү дагы жаркыган абдан жан экен. Айтор жакшы кебин таба албайт. Бизди кандай ырдайт деп ойлору бүгүн карайлайт. Тур десек бат эле отуруп алды да, бул байкем бул жүрүшү менен көпкө деле бара албайт. Эми калганына келгенде аргендей он салабыз. Ой, сиздин ишендириш үчүн, Куштар байке, таппаган сөздү табабыз. Анткени ушул күндө Куштарбек деген биздин жакын агабыз. Сиз менен биз таң биригип ай жылдыздай жанабыз. Өзүңдөй болгон байкеден өлгүчө таалим алабыз. Ишенбей жатсаңыз, байке бай, ушул туруштан анда бир орусча он салабыз. Ой, бизде баарын карап отурсам, бир эле өзүң карабыз. Ойлонуп көрчү, байке, по-моему, Африка жака барабыз. Ал жакта көптө укканмын, сизге келчү парабыз. Буйрусаң, анын алып, байке бай, жеңеме служанка кыла салабыз. Эми таарынып бизге жүрбөсүн, эртең тең куштар айтып күлбөсүн. Анда Куштарбек байкени мактайын, мен азыр эзеке чыдап тур, шашпайын. Эртеги азыр эшикке чыкканда жинденсе, таласты көздөй качпайын. Антсе дагы Куштарбек байкени карасам, карачы, белин ичке далыдуу, адамдан артык карыдуу. Болбосо булчуңу турат тирелип далай муштуңду сосконго, күлсө, чекеси тырышат далай муштуңду тосконго. Азыр ачуусу келсең, туруштук бере албайбыз бош колго. Мындай байкелердин кызы чуудан огүнү жибериш керек болчу мошторго. Куштарбек байкек, баратсаң, асмандан жылдыз түлөрмөк, анча мынча душмандар шымдарын булгап жибермек. Кашыңардан, агайын, бир аз болдук биз эрмек. Эми бир эле жандын ырдабай, ой, демибиздин ырдайлы. Айтор сагынып келген калайык көөнүбүздүн ырдайлы. Ушул келген акынга демди берген карачың элибиздин ырдайлы. Элибиз менен бийикпиз, анткени элибизди сыйлайлы. Алдыңарга келген соң эринип карап турбайлы. Карачы калкым, мынакей акындарга дем берип, акындарга дем берсе, ырдашат булар термелеп. Өзүңөрдөй карачы аталарым бул жерде, Манас бабам өңдөнүп, апаларым карасам, Мүлегани дейдей өңдөнүп. Силердей болгон аталар, силердей болгон апалар, акындарга ар дайым бет берүүчү бата бар. Силердей оң атаң апалар барында бизде кантип болсун капаңыз? Эми унутуп эсеке кетпейли, биз убакыттын ойлоп чектейли. Асанаалы, кубат аалы деген ардагерлер бар экен, ал жагын дагы эстейли. Асанаалы, кубат аалыдай буйруса балдары баатыр болсун деп, алакан жаап кой көктөйлү. Кеткен экен белендер, өзгөчө жандан тереңдер, бираз алакан болду, чабалды. Кубат аал менен Асан аалынын урпактары дегендер. Антсе дагы ошол аталардай ногу кыздар баатыр болсун деп. Кудай бизден дагы өткөн Тоголок молдодой акын болсун деп ырдайм. Мына Эсекемең окшогон Таластан келген жандар бар, тим эле таңшытып обон салган бар. Таластан чыккан Чыңгыздай чыган болсун деп ырдайм. Эң негизгисин кааларым, курама жыйып журт кылган, кулаалы таштап куш таптап куш кылган ошо Манастай кыран болсун деп ырдайм. Акындар ырдаган сайын ушундай ырлар дайым көбөйөт. Аталарды карачы, балдарын дайым өңөрөт. Ой, акындар ушинтип элиме аргендей тамаша курам деп атайын алыс алыско жөнөмөк. Бу элде карап отурсам, жеңелерим бар экен. Ой, алар байкелеримди чөгөрөт. Ой, мындай жеңелерим барында Асаналы, Атаалыдай аталар далай далай төрөлөт. Ай, баракелде, чоң рахмат, бар болуңуздар. Эсен Жабаев жана Бакыт Шарсеналиев деген жаш акындар болду. Кудай буюрса, Ак Талаанын элинен, Ак Кыянын элинен бата алса, Калмурат атабыздай, Муса атабыздай, эл артисти, эмгек сиңирген талай жакшынакай акындар болот. Ал эми да бир тамаша айтып берейин. Бир жерге күйөө.